Kısaca baktılar özel bulasın. Kana. Ohoy Sinça. Ağır gölü oldu. Koçalar. Buna. En sonu Sinça. Baktığı palavuz. İyi canım dese. Kana Sinça. Koçalar. Buna şunday baktılar. Alatoluzda çok olsun. Mekenizde cananlık olmasın. Yaratkanın Alatolu mekenizde olmasın. Atenene. Kuday kalan perzent dardım eden sınavasın. Hiç kaysı balanı. Allah talam. Atenesi çok ayıtmasın. Koçalar. Konurdu muyum kılık. Baktılar bana. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها Allah subhanahu wa ta'ala usul uyumuzlardı kutlu kılsın, mübarek kılsın, caygan dastorkanımızlardan daim kabul kılsın, şu oğullardan hurmatın görüp, kızlardan kızmatın görüp, çevre görüp, onlardan izzatın görüp, baktılı yaşamızlar. Uyumuzlar kutlu olsun, şu uylar ağzıl toy olsun, oğul uylarımızlar, kız çıkarınızlar, daim toylarga, jaklıklarga kızmat kılgan uylardan olsun. Eki dünya baktılı olunuzlar. Şu sizlerle yardım bergen dua kılaverəği şu medeniyetimiz, üybilerimiz bilen tınçlıkta, tuğan uruk bilen berekede, jakşılıkta olumuz. Ona okşagan soğuk işlerin daha göğün atkaşlıkta nasip olsun. Yedi yurtumuz tinç olsun, aman olsun, kararına büyük yüzüm hücarım. Allah dep ırım baştayın, aldığa kadam taştayın. Jaratkandı maqtasam menin jamagım çıgat daptayın. Gül barçın ecem üyüne, jalpыбыз geldik süyüne. Jalp elmenin koşulu, usul uygu buyursa bereke gelsin üyülü.
Жаңыдан салған үйіңір, ұшыл үйді гүл барчын, қызыңар менен балдарың бар, аман есен жүріңір. Балдарың үйліп бұйырсаң, ұшыл үйді той беріп, неберелерді сүйіңір. Ошондой болсын ылайым, ақым болып келген соң, өнерді Құдай берген соң, андан өз милдетім қылайын. Ерінбестен емімен, алдын өгөсtöй жылайын. Қалпағын киіп башына, көрініп көзгө татына, балдарын ойлы ертеңін, ағала басқан чачына. Аталарым келіптір, ақ батасын беріптір, қуанып мынан алардың, жан дүйнөсің еріптір. Мынабындай жақшылық, аманат мынан ақ ниет, фондынан рахмат, үйесіне тапшырып, мотурайған бөбөктөрдү қуандырып, шатқылып, тұрғандың өзі жақшылық. Андай болса келелі, жақшылық андан улансын, атқарғандар қуансын. Себепчінің барына разы болсын Құдайым, алақанды чапқыла қабыл қылсын ылайым. Емен ақырында баштайын, алдыға қадам таштайын, айланайын туғандар, жиналып мында тұрғандар, ырдайынчы термелбей, ой қалқым жылмайып қойсоң болбой ба. Ушундай қылып тұрсаңар, біз емненің ойлойла, андан көрі келелі, күлгөніңө не жетсін, жақшылықтың атқарып жүргөніңө не жетсін. Алақанды чапқыда, менен ырларған ақыл не жетсін. Қуаттап қолдып тұрсаңар, мен бекем тұтам намысты, айланайын гүл барчын, мынабындай үйіңір, түндігіңір түріліп, керегеңір керілсін. Елдің бары бұл үйге ашық болып берілсін. Орозали балаңар, көзіңдің ағы қараңар, айланайын қалқыбыз, ұлу кечі жалпыбыз. Орозали балаға ойланып қарап олтырбай, ғана бір қол чапқанға жараңыр. Қалпағын киіп башына, көрініп көзгө татына, қуанасың күлөсің, ойнап жырғап жүрөсің. Менің айтып атат деп сен менің абдан сүйөсің. Оразалы келе ғой, жаныма жақын жыласың. Келе ғой жаныма, сен айтқанымды қыласың. Кичинекей баласың, ақын менде ағайдан жаңы салған үйіңе бір көрімдік аласың. Ой, бері көстой келелі, Оразалы қайда кенже көрбөдүм гүл барчында енене. Баланың алып келіңіз, сізді мына қуаттап келіп тұрат еліңіз. Көстой баралы, келгелі ғой қолына, айланайын оразалың иілгенің сонына. Ақыл естен құсын деп, билингенің сонына. Қалпағын баштан түшпөсін, күнөппен сайын оразалың ыйманынан күштөсүн. Биікке чықсына бір оғеч қачан ылдый түшпөсін. Желкесі жерге тийбесін, жеңілүүнү билбесін. Бой жеткендің оразалының елдің бары кимдесін. Ата-эненің ақ сүтін ақтағандан болса кен, жалқолынып төшөктө жаппағандан болса кен, ыйманы сап көдөнді сақтағандан болса кен. Анан казекелери келиште, катмың окуп бериште, ошолорго окшосуп 30 пара Куранды да жаттагандан болса кен. Ыйманды болуп бул бала кыяматта барыңды жаханнамдын отунан сактагандан болса кен. Ошондой болсун ылайым, катуураак колду чапкыла кабыл кылсын Кудайым. Ананда енесине кыз айдын, үч кызың бараларгадан үмүт менен мен бүгүн амандыкты сураймын. Аларды да карайын, эң башында карасам, Роза деген кызы бар, аныдан айтканга бүгүн жарасам. Розадай болуп ал кызың, гүлдөсүн да гүлдөсүн, жабылып бир эч качан кайгырып кызың жүрбөсүн. Каптабасың капалык, кабагыңды кашыңды, элдин баары таанысын эртең Роза деген атыңды. Алтындай болгон Роза кыз, гүлдөй баргача жыптуу болуп жүргүлө, энең менен ушинтип эргиген өмүр сүргүлө. Анандагың артынан даткайымдай кызымдан ырдаганга талпынам. Шайыр гүлдөй кызына ак батаның ал бүгүн суранайын жалпыңан. Үч кызы бүгүн үч болсун, үчөөсү бирдей биригип жеңилбеген күч болсун. Омин деп колду чапкыла, үчөөсүнүн башында бакыт таалайдык болсун. Enesiz üydün kutu yok, enesiz üydün çıtı yok, enesiz üydün şanı yok, enesiz tündün tanı yok. Enenin arı tilege, enenin güçlü bilege, enen didegen esizdir alar enenin barkın bileve. O sonduktan gelele, kutlukta kayragana ber, arakança berele, kuanıp kalsın canında gülayımda enele.
Parok sertsa bolup tur. Jürögör enemden jürökö kolun koyup tur. Osondon ötkön kaygыңды jomart bolgon akeler barın bugün joyup tur. Emi kuanыңыз kalыңız uşulardın baktынан enen oruasın canыңız. Üç kızыңdın artынан ümit menen orozalirin üyünü mına canın öy jakşılıkты tabыңız. Aldı göstöy orozum güylöngöndö gelele boy jetkendin orozum üylöngöndö gelele. Azırın çanakından uşulur bolsun belege uzatmastan anda men toktotayım meneme. Üç kızından özgöçö ümit menen basışsın bakıtta alay başında uanıp kuyu aşısın. Hananda jakşı tile koy bolsun. Üç kızına boy jetip güyögö çıkıp buyursan usul üydön toy bolsun. Usul derden uşunten jakşılıktar mol bolsun. Jaratkanım bak bersin. Kırkırda jürgön kızırdı. Kuday taalam kuvalap gulayım üyün üskön ak gelsin. Usul üydön uşunten jakşılıkta jürölü. Canın üydün esinen baldarda nenesinin. Cüzgöçeyin tuğandar orvasın jürögö. Halakandı çapkına aman bolsun edeken baldarının bakına. Hak niyet amanat degen fondunan jardını görse gerek bir tak sekire vurdunan jegeninde taştagan jakşılık desem uşunday birinci özü baştagan jal kolunуп bolbosa jebiyinde jappagan meyrimdi bolgon aradan eşiklerin kakkılayt beri jardam bergin dep eteginen tartkılayt uşunday bolgon jigitте karap oltursam an üçün mындай uygursam mınabınday karasam aylanayım bederim bir oz aytsaң çakırsaң jakşılıkka gelerim özün menen uşunday biyiktikке jeterim aylanayım ederim iştin kılbayt bekerin soop desең uşunday oop kelet ekensiň soop desең uşunday oop beret ekensiň aylanayım ederim oň eldim barın özgöçöň rahmat aytıp kalsa eken бүгүnkү üýdөн gelgenler sabagын ayты sabagын alıp barsa eken anan kançaң üy salsaң sagada jannattan jana Kudayım uşunday üýdü salsa eken. Algan kolun albette, birgen kolun bol çele. Eki kolgon akından mınday oyu tol çele. Algan koldun birgen kol, jakşı bolut bilgile. Berüçüler jomartardın astı bolut bilgile. Berip jardan bergendim baktı bolut bilgile. Anda beri bakkan adamdı tanıvaysın kimdeysin. Bermeyince tuğandar beyişke barıp girveysin. Ankeni bilgendi bilip getele. Paygambarım gibi aytkan hadisinde bilgile. Paygambarım ne aytkan beyiş degen bir gana jomartardın mekenne. Oşonduktan barınar jaşınar menen garınar. Beri üçü koldum bololu jardam desen uşunday. Geri üçü koldum bololu soğuptun ganan rızkı teri üçü koldum bololu. Oşondoy bolsun ılayım bugün kıgılgan işin ermeder bardığınan jogorı. Jardam bergen tiginde çet өлködө migrantar mekendeşler bары var. Jaşım menen garı var. Birigip birgen uşunday amanat fondu menen bir jakşılap üydü saldıңар. Demeklegendagi kaldıңар. Kalın elden akbata barıңар birde aldıңar. Jardamçı bolgon silerge rahmatım aytayın anan gelip turgan bul elge. Jaratkanım koldosun jardam bergen barıngdan jaşıň menen garıngdan. O mendep koldu çapkıla basında bale bolbosun. Jaratkanım koldosun altı gün ötçün ömürde başımızdan hiç kimden kırsıp bale bolbosun. Alatoğlu mekenge göz diyesin ılayım. Ağıyündün içinde mınavınday baldarga söz diyesin ılayım. Oruzali baş bolup kalgan kızın kaş bolup oşolordun barısın nazardan Kuday saktasın. Başlarından hiç kaçan kara günü baspasın. Nazar degen en jaman basıp jürgön töөнü da tıgıp koyut kazanga. Basıp jürgön adamdı tıgıp salat mazarga. Oşonduktan suranam akbata verip ketseňer barıňardan kuwanam. Anam böböktör eger bolbosa kaygılуу bolut bul alam. Mına jaş baldardım büt bары janımda gelip tursa ırdaganırım uğuşat. Anda akınga jakın tursa ele bulargan önörümda juguşat. Uşulardım büt bары atenegen ayrıkça jakın bolsun ılayım. Janımdan uksaňırımdı arasından bir özü akın bolsun ılayım. Kelген elden bata veriңиздер деп мына Кудай үчүн жалынып турган үйдүн ээсинен Кудай таалам ыраазы болсун. Келиңиздер анда эмесе салтанаттуу иш-чарабызды баштап берүү үчүн
Ошол жерде жана ичкериден устаздар уруксатыңыздар менен катмы Кур'ан окулду. Антпегенде биякта да бир Кур'ан менен дуа менен баштайын деген үмүтүм болчу. Анса да биз ичкериден окуп дуа кылып чыктык. Уруксатыңыздар менен анда жергиликтүү протоколду бузбай, документти бузбай, айтор убакытты созбой, адепти бузбай ушул жерде биздин жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнөн келип отурат. Мана ошол кишилердин уруксаты менен ушул жерге баштай берсек. Созак районунун акиминин орун басары ардактуу биздин Ислам Маматсабиров агабыз ушул жерге келип отурат. Кызыл Туу айылык өтүм башчысы Мирлан Калматов агабыз ошо менен биргеликте бүгүнкү Аманат Акниет фондунун төрагасы Медер мырзаны ошол жерге чакырууга уруксат этиңиздер. Шаңды бирдиңгүргөн кол чаңыңыздардын ортосунда болсун. Келиңиздер. Желкеси жерге тийбеген, чарчауунду такыр билбеген, элдин жүгүн желкесине аркалаган, кече күндүз мээнетинен чарчабаган элдин уулдарына микрофон сунам. Мана ушул бөбөктөрүбүздө эл кызматын аркалаган ушулардай болсун деген үмүт менен кулак салыңыздар. Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы агайын туугандар. Мына өзүңүздөр билгендей бүгүн Сузак районуна караштуу Кызыл Туу айыл өкмөтүнүн айылында жакшы жашаганга күбө отурабыз. Мамлекет бизге эмне кылып берет экен дебестен, биз мамлекетке эмне кылып беребиз деген биздин акылына береке бере турган бир жаш муундар арабыздан жарандар өсүп келет. Мына атап айтып өткөсөк, Акниет Аманат фондунун мына жетекчиси Медер, мына жаш жигит, жаш болсо дагы ошол жетим жесирдин башын сылаган, ооруп атканда адам сураган, бул сооп өтө күчтүү билесиздер. Баш мыйзам болгон конституцияда жазылып турат, белгиленип турат. Байларга шарт, жакырларга камкордук деп. Ошон үчүн биз байды да жаман көрбөшүбүз керек. Бай да бул мээнет кылып бай. Жакырды да жаман көрбөшүбүз керек. Бул турмуш бирде өйдө, бирде ылдый. Ошол ылдый малга болгон малда ушинтип кол сунуп өйдө көтөрүп ала турган биздин ыйык парыз милдетибиз. Агайын туугандар, кыскасын айтсам, мына ушул Медердин ушундай эмгеги менен биздин бир жаран эжебизге баласы менен мындай бир жакшы куттуу үй түшүп турат. Бүгүн бул үйгө не деген гана кишилер келбеди. Мына казыяттан келишти, таксырлар, ажылар, мына бир туугандар, айылдаштар турасыздар. Мына Кур'ан аяттар окулуп, ыйык ак паталар берилди. Ошол ой, жакшы тилек, ой, максаттар айтылды. Ошол ылайым ишке алсын эже. Ушул үйдөн өнүп өсүңүз. Кудай кааласа мындан кийин ушу кут дарыйт бул үйүңүздө. Анан Медер сага чоң ийгилик. Сен менен биз Сузак райондук администрациясы сени биз билебиз. Жасаган иштериң менен биздин маалыматыбыз бар. Бир канча ооругандарды Индияларга апарып, Индиядан врачтарды алып келип жардамдарды көрсөтөсүң. Аялдамаларды куруп атасың. Бул биринчи жолу үй эмес, буга чейин канча жолу үй салып бердиңер. Сен менен сыймыктанабыз. Сага ден соолук, акылыңа мындан дагы береке берсин. Мындан кийин дагы элдин кызматында болуп, Кыргызстандын өнүп өсүшүнө салымыңды кошо бер деп ойлойм. Урматтуу абалар, апалар. Мына бүгүн бизде Алабулак айылында мына жакшы күн болуп отурат. Мына ушул жерде өзүңүздөр жакшы билесиздер, Гүлбаршын эжебизди. Гүлбаршын эже үй кут болсун эже. Ушу үйлөрдө дайым ушу жакшылыктар, тойлор болсун. Ушу балаңыздын дагы өмүрү узун болсун. Мына жалпы Кыргызстан боюнча мына жакшы мына бейбечараларга мына колдоп жакшы мына салымыңарды кошуп үйлөрдү салып, ошондой эле мына ооруган балдарыбызга мына Индияларга көптөгөн жактарга бир жардам көрсөтүп, мына ден соолугуна жардам көрсөтүп кичине ийгилик. Ар дайым ушу эл кызматында болуп, ден соолукта болгон. Мындан дагы көп чоң иштерди кошор, элибизге көптөгөн бир кызматтарды кылып, ушу үстүдө Куда бар. Куда колдойт экен сени. Ден соолукта бол. Өлкөсү Жалал Абад областы Созак району Кызыл Туу айыл аймагы 2030-жылы региондорду өнүктүрүү жана өлкөнү санааттештирүү жылына карата Кыргыз Туу айыл аймагынын калкынын социалдык муктаждарын чечүүдө кошкон зор салым үчүн Акниет Аманат коомдук кайрымдуулук фондунун жетекчиси Сапарбаев Медербекке ыраачылык катка кол койгон Мерлан Калмаматов агай сөзү. Кол чаңыңыздар менен. Ыраачылык каттын экөөсү Медер мырза үйдөгү шифенердин бир жерине жайлансын.
Mınavınday ırasılık kat menen başыңdan bakıttın kuşa aylансın. Aldırkta aylangan ırasılık kat kıyamatta, jannatta, joldombo aylanıp ketsin. Tura durana, bir kol çağatmamızlar. Amin. Ana, sarpaylar kutlu olsun nede. Kızlar, üydün iyisleri momınday. Bir suğutun görüne bir yaxşı bir. Kırgızda bir söz var, koşnalarga makal, menden belek bolsun. Koşnan жақсы olsa, soqır kız eri tabat degen makal var. Бұл деген söz koşnanın şunçalık bir жақшылығы туралы айтылған söz. Abdullah bin Mubarak деген imanды musulman sahabalardan biri oldu deydi. Musulman kişinin koşnası Cöğüt bolған. Koşnalar kulak salыңыздар. Cöğüt koşnası үйін satamın deydi eкен. Cöğüttün үйін alğanı bir musulman gelip satıp alam dese, үйдің bası kança dese 2000 dinar. Ey, bu yerde üylerdin bardığı 1000 dinar. Senin үйün emnege 2000 dinar kımbat ko dese, janağı Cöğüt aytkan eken. 1000 dinar үйдің bası, 1000 dinar koşunam Abdullah bin Mubarak'tın koşunalık aksının bası degen eken turganlar. Demek bundan olam, koşunalar mıktı olsun. Koşunalar, жаңы komşu mıktı olsun. Bir kol çağpağınızlar. Maşallah, alangıça Gülversin dedikesinde atayın mına Meder Mırzaga atayına tartı kılıpçı sarpaylar var. Bana şu sarpayları tapşırıp koyup ruhsat ediniz. Keliniz. Gülversizlik'e toylar kutlu olsun. Assalamu alaikum. Hurmatlı şol Gülversin dedikesinin Ağorgar uyundan kelgen konaklar, meymandar. Bardığından Allah razı olsun. Gülversin dedikesiniz kutlu koyan üylerden olsun. Uşluydu ağdayım жақшылықтар olsun. Eşiğiniz жақшılıkka açılsın. Үйіңізден төрінен Құдайдың құды еш қашан үзілмесін. Ушул балдарыңыз ушул жерде очор башар болсын. Ушул уулуңузга да, оразалыга да Кудай Таала узак өмүр берсин. Азыр Идрис Таксырыбыз айткандай, бул жерде биздин казыкелерибиз отурат, дамналарыбыз отурат. Ушуларга окшогон казылардан болсун, дамналардан болсун, илимдүү адамдардан болсун. Өмүрүн берсин Кудай Таала. Келиңиz. Мына калпактар тоңдоп, ошо менен биргеликте айыл тургундары менен биргеликте fondun özünün büdjetine 30 min akçalay fond üçün dağı yığarlar bir kol çağpağımızlar. Melekler kutlu olsun nelerinize көп yaşаңыз. Çok rahmat sizlerge de ağa tuğan bir-birinizlerdi şunday qattaşıp, jeyinlerdi maqtaşıp, jamanttan sataşıp жүрөңүздөр. Hormatlılar, söz gezegin anda usul жерге men jana ырымда da belgili ötkönдөй казыкелерибиz, alım ustazlarыбыздын баардыгы келип отурат. Din İslamga kızmat kılgan, pendelerinin arasında gerek bolsa perişteler koşup hurmat kılgan oğluya insanlar gelip oturat. Kızırcıl olugan, 30 para Kur'an'ın jattagan, şunday Kur'an menen gerek bolsa gündö meçitke jakın yaşap alıp meçitke gündö kattagan ustazlar, alımlar gelip oturat. Alayım bugünkü Oruzali balabız oşondoy ustazların jolun joldosun, jaratkanım har kaçan jakşылыкта колдосун. Кал отурегиси атар ушул жерге келиңиздер анда жалпы казыкелер, алым ustazları чакырам. Жалал Ата областынын казысы Абдулазиз Каракеевич ustazыбызды ушул жерге, Ош областынын казысы Самидин Каракеевич ustazыбызды, Мырзаки Ислам институтунун ректору Абдрахман Каракеевичти жана ошол жерге өзүбүздүн ардактуу устазыбыз Нематулла устаз өзүңүздөрдүн балаңыздар, алым устазыбыз келиңиздер. Жалпы устаздарды ушул жерге сөзгө чакырам. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Бүгүнкү биздин жерге келген урматтуу, кадырлуу конокторубуз, урматтуу туугандар, Бишкек Ак үйдүн жанындагы чоң майданда 100 миңдеген адамдарды тозуп алып, айт намазды башкарып узатканбыз. Бирок ал жерде менде мынчалык толкундануу болгон эмес. Бүгүн Жалал-Абад жергесинде Кыргызстанга таанымал инсаныбыз ушул жигиттердин, алымдарыбыздын, Идрис Таксырыбыздын баарын чакырган. Бирок бул конокторубуз мына ушул жерге Гүлбарчын карындашыбызды урматтап сыйлап, Медер Таксырыбыздын чакырыгына жооп кылып, ушул жерге келип сабыр кылып олтурушат. Баарыңыздарга мен чоң рахмат айтамын. Sözümdü kıska aytayın. Gülbarçınga okşogon bir karındaşыбыз жаш баласын ээрчитип мечитке жума намазга барды. Жума намазга барса имам kim İhlas сүрөсүн 10 жолу окуса
Олтуруп отурган акыбалында окуган болсо тике турганга чейин, эгерде тике туруп окуган болсо олтурганга чейин күнөөлөрү төгүлөт. Алла Таалам бейиштен бир чоң касыр берет деген маселени айтып калды. Акырын баласынын кулагына шыбырап, балам, ушул Ихлас сүрөсүн биз да үйгө барганда 10 жолу окуйлук деп баласы макулдапты. Үйгө келип кечинде дасторкон жасап, дасторкондун боюнда олтуруп, экөө Ихлас сүрөсүн окуй башташты. Бир кезде баласы өтө тездик менен окуду. 10 сүрөнү 10 жолу Ихлас сүрөсүн апасынан мурда окуп, дара ордунан турду дагы оң колу менен апасынын оозун жаап калды. Апасы таң калып баласын караса, жаш наристенин көзүнөн, эки көзүнөн жаш агып турат. Бир кезде акырын айтты: "Апа, мындан ары Ихлас сүрөсүн мен эле окуйунчу. Алла Таалам экөөбүз тең окусак, бейиште экөөбүзгө 2 касыр берсе, сиз өзүңүздүн касырыңызга кетип калсаңыз, мен өзүмдүн касырымда жалгыз калгым келбейт апа. Алла Таалам мага касыр берсин, ошол касырымдын төрүндө сиз көрүп болуп олтуруңуз. Бул дүйнөдө мен атасы жок жашаганым мага ошол жетиштүү. Биз экөөбүз чогуу жашайлычы апа." Урматтуу туугандар, бул дүйнөдө жаш наристелер атасыз да, апасыз да болбосун. Дайыма ата-эненин мээрими менен, ошол мээримдин алдында тарбиялап чоңоюп өссүн. Урматтуу коноктор, мына ушул Гүлбарчын карындашыбыздын уулу дагы ошол Ихлас сүрөсүн кайта-кайта окуп, бул дүйнөдө Аллахым кандай касыр берген болсо, Гүлбарчын карындашым бейиште да сизге ошондой касырды ушул уулуңуз алып берсин. Себеби сиз уулуңуз үчүн эмне деген гана эмгектерди кылбадыңыз. Эмне деген ашууларды ашып, кыйынчылыктарды көтөрбөдүңүз. Мына Алла Таалам дарт да берүүчү өзү, шифа да берүүчү өзү уулуңуз алдыңызда ойноп турат, жаркырап үйүңүз турат. Тегерегиңизде колу кошуна жалпы тууган уруктарыңыз турат. Бул дүйнөдөгү эң бактылуу эне сиз, мындан ары дагы бактылуулугуңуз күндөн күнгө өркүндөп өсө берсин. Элибиз мындан ары тынч болсун, ушундай сыноолор болбосун. Калайык калкым туугандарым, ушул жерде өнөйлүк, өсөйлүк. Мен бир нерсени сиздерге айтып суранып кетерим. Баарыңыздар бай болуңуздар. Байлардын арасынан жомарт болуңуздар. Миңдеген айдаган, койлорун айдаган, жүздөп күркүрөтүп жылкыларын айдаган байларыбыз бар. Бирок ошолордун кээ бирлери зекет менен садаканы, хадия эмнекенин артында кыйналып жаткан элге жардам беришти билбестен ошол малдын аркасынан жүргөн да туугандарыбыз бар. Алла Таалам барыңыздардын колуңуздарды кайрымдуу кылган болсун. Ушундай биздин инилерибиз, биздин карындашларыбыздын көзү эч качан көзүнөн жаш акпай, дайыма ушундай кубанычтуу жерлерде, кубанычтуу күндөрдө биздин агаларыбыз бар, эжелерибиз бар деп ошолорго таянып жашагандардан болсун. Бисмиллах, алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу келген конокторубуз, урматтуу жалпы элим, журтум, мына бүгүн ушул жерде өтө чоң бир берекелүү, фазилаттуу мынандай татынакай той туугандар. Жалпы тойдон, бул тойдун өзгөчөлүгү, мааниси жогору. Жана биздин дамлабыз Нематулла дамла айтып бергендей, кандай улуу, фазилаттуу бул жакшылык туугандар. Кала берсе биздин момун мусулманчылыгыбыздын, элибиздин, журтубуздун, биздин улуу кыргыз элинин бир кандайдыр бир улуу жакшылыктарын жерден көрүп турабыз туугандар. Көп түкүрсө көл болот дегендей, баары биригип, башын бириктирип, мына аманат ак ниет фондуна
birigişip, başın biriktirip, mınday işlerden neçenin kılıp gelatışat. Uақыттан пайдаланып сіздерге да разылық білдірем, рахмат айтам. Баяғы 1000 қосшыға bir başçı дегендей, мына шундай қайрымдуулық, соопчылық ишке başçылық қылып, алардын башын бириктирип, мына шундай улуу жакшы иштерди кылып атасыздар. Алла разы болсун. Ишиңиздерде дагы ийгиликтер болсун. Мындай эчен иштерди кылышты Кудай Таалам сиздерге насып кылып күч кубат, кайрат, ишк мухаббат берсин. Мына бүгүнкү тойдун ээси Гүлбарчын карындашым, бала чакаңыз менен аман болуңуз. Бул сизге буйруп насып кылсын. Эми ушул жерде Кудай кааласа сиздин тилектериңиз, дуаларыңыз, ниеттериңиз, Кудайга айткан шүгүрлөрүңүз дагы кабыл болуп, Кудай кааласа элибизде, журтубузда шундай иштер толгон токой болушту. Алла субханаху ва таала насип этсин. Мына шу колдоп келген элибиз, журтубуз, кошуналар бардыгыңыздарга чоң ыраазылык билдиребиз. Бул жалпы элибиздин тою, жалпы мусулмандарыбыздын тою, жалпы кошуналарыбыздын тою. Кудай кааласа бардыгыңыздарга той кут болсун. Ушундай жакшылык иш болуп, элибизде, журтубузда президентибиз көтөргөн демилге аймактар өнүгүп, мамлекетибиз гүлдөгөн Кыргызстан болушту. Кудай Таалам насип кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллах Таалама чексиз мактоолор, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга салам дуаларыбызды айткандан кийин чындыгында келип мына үйдү көрүп биз да аябай кубандык. Аллах Таалам ушу Гүлбарчын эжебиздин үйүн куттуу кылсын, мубарак кылсын, берекелүү кылсын. Астыбызда устаздарыбыз айтып өткөндөй, эгер кимде ким Кудайга такыбачылык кылса, Кудайдан корксо, Аллах Тааланын буйруктарын аткарган болсо, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Бұл аятта Аллах Таалам Кур'анда айтат, кимде ким Аллах Тааладан коркуп такыбачылык кылган болсо, анын Аллах Таалам жолдорун ачып коет, жана рызкысын өзү ойлобогон жактан берип коет. Чындыгында мына иншалла үмүт кылып, балдары менен, кыздары менен такыбачылык кылып, Кудай Таалага Нематулла дамлабыз айтып өткөндөй ихласты окуп, дуа кылып, истигфар айтып сураган, шундай бир Аллах Таалага жаккан бир иштери бар. Ошонун артынан мына Медер мырзага окшогон жигиттерди бир күйүмдүү, шундай колунда жок муктаждарга жардам бербесе жаны тынбаган жигиттерди Аллах Таалам чыгарып, элге журтка жакшылык кылдырып коюптур. Мына ошолордун катарында сизге да ушундай үй берилди. Аллах Таалам мубарак кылсын, куттуу кылсын. Медер мырзам, Аллахым сизден разы болсун. Мына Оштодагы ушул Абдурахман кары акам экөөбүз окуткан көзү азиз Аслиддин деген кары жигитибиз бар. Ошого биринчи үй алып берип, Ошто шундай бир салтанат өткөзгөндөн бери жүрөгүбүздө сизди шундай жакын сезип, жакын туюп, жакын өзүбүзгө алып жүрөбүз. Иншалла Аллах Таалам сиздин жолуңузду ачкан болсун. Бата менен жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эр көгөрөт дегендей, иншалла сиз көгөрөсүз, өсөсүз, өнөсүз. Себеби ар бир адамдын сүйүнүчү, ар бир адамдын сизге кылган дуасы иншалла насип болсун. Аллах Таалам кабыл кылсын. Медердей мырза жигиттерди иншалла Каракам экөөбүз дагы айттык эле, бир биздин айылга барсаңыз, şu биздин медресени көрсөңүз, сиздей жигиттерди биз кыздардан таап бир күйөө бала кылып алсак деп Аллах Таалам тагдыр насип буйруган болсо, ушундай жакшы ниетти кылган элек, дагы деле үйлөнө элек болсоңуз керек. Үйлөнө турган болсоңуз иншалла Абдурахман Каракамга барасыз деген ойдобуз. Аллах Таалам ишиңизге ийгилик берсин. Бизде макалда айтылгандай, 5 манжа бөлөк, билек бир, 5 адам бөлөк, тилек бир дегендей, бардыгыбыз тилегибизди бир кылып, шундай Медер мырзага окшогон жигиттерибизди колдоп турсак, дагы иштерибиз алдыга өсө берет, өнө берет. Рахмат. Мээримдүү жана ырайымдуу болгон жараткандын ысымы менен Алла Таалага мактоолор жана сүйүктүү пайгамбарыбызга салам салаваттарды айткандан кийин, Аллахтын жолунда кайрымдуулук колун узатып инфак кылган болсо, жардам берген болсо, кимдерге мүмкүнчүлүгү чектелген, муктаж болгон мусулман бир туугандарга
кайрымдуулук кол узатып жардам берген болсо, Алла Таала ошол бергенинен дагы жакшысын берип коет. Себеп дегенде Аллах ва хува хайру разыкин, ырызкы берүүчүлөрдүн эң жакшысы. Себепте сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисинде инсанга рахмат айта албаган ал Кудайга да рахмат айта албайт дейт. Ушундай кайрымдуулук иштердин башында турган Ак ниет аманат кайрымдуулук фондунун мүдүрү Медер таксырыбыз ошондой кайрымдуулукта кол узатып жардам берген мусулмандардын башын бириктирип, мүмкүнчүлүгү чектелген муктаж болгон мусулман бир туугандарыбызга мына жардамын берип жүрөт. Аллах Таала ушул Медер таксырыбызга разы болсун, иштерине ийгилик берсин, ден соолугун чың кылсын, алтын баштан аман кылсын, жамааттары менен дагы келечекке кандай ниеттерди койгон болсо Кудай Таала ниеттерине жеткирсин. Таксырыбызга ыраазычылык билдирүү менен биргеликте үй ээси болгон Гүлбарчын эжекебизге дагы Кудай Таала ушул үйдү куттуу кылсын, уулуңуз Орозалыны дагы келечегин кең кылсын. Бүгүнкү сооптуу амалга ортоктош болуп атайын убакыт бөлүп келгениңиздер үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Аллах разы болсун. Гүлбарчын эже мына ушул дин алымдарыбызга окшоп, каарекелерибизге окшоп, сиздин урпаңыздан дагы дин алымдары, каарылар үзүлбөсүн. Аллах разы болсун. Сиздерге кайрымдуулук иштерин жандандырууда жана уюштурууда өзүңүздөрдүн активдүүлүгүңүздөрдү көрсөтүп, элге өзгөчө акыл насаат айтып, колдоо көрсөткөнүңүздөр үчүн Ак ниет аманат фондунун атынан жана жеке өзүмдүн атыман терең ыраазычылык билдирем. Ыраазычылык баракчасы урматтуу Сабидин кары Атабаевден баштагым келди. Себеби жана кыз бар дедиңиз, ошол сыяктуу да мага атайын ушундай. Ыймандуу келин насип этсин иншалла. Кудай Таала Нур сүрөсүндө тең теңи менен деген аят бар. Чындап эле тең теңине насип этет иншалла. Ыраазычылык баракчасы дал ушундай Абдрайым кары атындагы медресенин ректору Атабаев Абдрахман кары экебиз. Кол чаап коюңуздар. Аллаху акбар. Машалла. Алиме дал ушундай ыраазычылык баракчасы урматтуу биздин устазыбыз, устаз Нематулла Ажы Жээнбеков устазыбызга ыйгарылат. Кол чааңыздар. Аллаху акбар. Сузак райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы Аким Омошев Эрмекбай Алиянович агабызга тапшырылат. Ыраазычылык баракчасы келип коңуз. Ислам ага. Дал ушундай ыраазычылык баракчасы айыл өкмөтүнүн башчысы Калмаматов Мерланбек Иманалиевич агабызга ыйгарылат. Дал ушундай ыраазычылык баракчасы Төкпө Кыргыздын төкмө акыны Идрис Айтбаевга бизди дайым колдоп келген агабызга бир жакшылап кол чаап коюңуздар. Фондун төрагасы чоң рахмат. Урматтуу жетекчилер. Эми ушундай бир 2 мүнөт сабыр кылдырам. Анткени Гүлбарчын эжекемден өзү сиздерге чыгарып, жана кошуналардан өкүлдөр Аксакал эжекемди чыгарып сиздерге сөз сүйлөтүп, артынан болсо жыйынтоочу сөздү мына Медер мырзанын өзүнө карматам да, артынан болсо анау жерге лента кесип аземе анан аксакалдарына. Урматтуу жамаат, ой карайып калың жұрт. Бери көздөй карап коюңуздар, 5 мүнөткө сабырга жарап коюңуздар. Анда кошуналар жаңы конуш, жакшы кошуна ээ болуп отурасыздар. Анда ийгилигиңиздер менен, тоюңуздар менен маареке куттуу болсун. Бул жакшылык сиздердин да жакшылыгыңыздар. Микрофон сиздерде. Ушу эмне дейт элек, биздин алдыбызда алымдар, ажылар айтып өттү. Ошол сөзгө ошо кошуналар кошулабыз. Эми Гүлбарчын кызым ушул үй сага кут болсун, майлуу сүттүү болсун. Ушул жерден агарып көгөрүп, ош кыздарыңды чыгарып, уулуңду үйлөп, дагы ушу кошуналар сага өбөк болуп алдыңа келип турушты насип кылсын. Медер балам, рахмат сага. Ушундай кайрымдуулукту жасап, кайрымдуулукту издеп, ушундай эжелериңе жардам бергениңе чоң кубанычтабыз. Мындан бияка ишиң алга жүрсүн, Аллахым өзү колдосун. Сен канчалык кайрымдуулукту көп кылсаң, ошончолук Алла беришин унутпасын. Ушу жакшы түгөйдөн насип кылсын сага. Эмдиги жылы ушу күндөрдө ошол Медер бала үйлөнүптүр деген сөздү биз угушту. Аллахтан насип кылсын. Рахмат. Чоң рахмат. Эми болсо Сарпайым Гүлбарчын эжеме кана. Кошуналардан. Машалла. Ана. Хороңузга бир кой байлайсыз, бир жылкысын байлайсыз. Айтор Сарпай куттуу болсун. Мына. Медер сага жакшы келин насыйсың. Баардык эле Медерди мактап келин десең, өзүм кыз болуп тийип кетким келип атат ана балага. Сага. Карачы.
Жаман рахмат. Медер мырза, келіп қалыңыз эми өзүңүзгө, жаныңызга. Элге ырастык сөзүн билдирүү максатында бүгүнкү жакшылык тинээси, Татаркай үй тинээси жана жакшылык бир жоомарттык ишти баштап, момундай фонд менен алдыга кадамын таштап келип отурган чыныгы бүгүнкү баатырыбызга, каарманыбызга микрофон сунам. Алга чечике келиңиз. Рахманиррахим. Ушул алыстан келген меймандар, кошуна колоңдор, менин бир туугандарым, сиздерге Алла ыраазы болсун. Ушул башымдан көп нерселер өттү. Мына балам 4,5 жыл больницада ооруп жатты. Ошол мезгилге чейин бизди эч ким карабады, кароосуз калган жерлерде жашадым. Бардыгына шүгүр кылдым. Ажатканаларда деле жашадым, эч ким карабаган, ушунчалык ажатканада жашадым. Бардыгына шүгүр кылдым, сабыр кылдым. Анан ушул медер баламды мен пешенеме Алла таалам насип кылып койгон экен. Ушул балам келип, мына оразалыны көрүп, текшерип, карап, мен миңден миң ушул балама ыраазы болом, элиме ыраазы болом. Жардам бергендерге дагы ыраазы болом. Ушу медердин дагы, элибиздин дагы алтын башы аман болсун, өмүрлөрү узун болсун. Карагылачы, Кудай деген адам эч качан куру калбайт экен. Мен ушунчалык ыйлайт элем, ушунчалык сыгылат элем. Ата энем жок, жетим чоңоюп, ушунтай кыйналдым. Тагаларымдын колунда, ар кимдин колунда чоңойдум. Ошол мезгилдерде ыйлайт элем. Мүсөлмө жеңем, Калбай тагам, Шадабай тагам, Орто Азиялыктар, мына тага журтум, мына ачылык атамын туугандарымна бардыгы эле жардам берген. 1-класста Акбулакта бүтүп келгем. Андан кийин Кочкар атада интернатта, Ломонос интернатта чоңойдум. Өтө азапты тарттым, бирок бардыгына сабыр кылдым, бардыгына шүгүр кылдым. Бирок турмушка чыктым. Турмуштан дагы жакшы нерсени көрбөдүм. Жетимсиң деген сөздү көп уктум, көп ыйладым, бирок бардыгына сабыр кылдым. Кайнатам бар эле 96-га чыккан. Ошону өзүм 7 жыл карадым. Паралич болуп төшөктө жатчу. Себеби кайнатам бар, менин багым бар эле. Кайнатам бар болсо, бар жок жакшы эле. Кайнатамдын көзү өткөндөн кийин мага бул дүйнөдө жашоонун кереги деле жок болуп калды. Айласыздан ушу 2 кызым менен чыктым. Турмушум дагы бир өйдө бир ылдый болуп жүрүп, мынакей 3 кыз бир уулду таптым. Кудайым берген экен. Ушинтип ушу Оразалим уулум Орукчан төрөлүп, квартираларда 20 жыл жашадык. Ушул медерди Алла таала мага насип кылып койгон экен. Менин кайнатам өткөндө түшүмдө, балам мечитке бир табак аш берип кой. Мен келген жерге сен дагы бир күн келесиң деп бир күн түшүмө кирди. Анан мечитке аш бердим, Кудайга шүгүр. Андан кийин мына үйүм жок, квартирада жүргөндө түшүмдө үй көрдүм. Үйдүн жан башында бир калың Куран китеп көрдүм. Алла тааламды бир аксакал киши келип, мен сени балаңа шыпа берем, мен сага ушундай жакшынакай үй берем, сен сабыр кыл деди. Айлар, жылдар, күндөр өтүп бүтүп эле ушу медерди Алла таалам пешенебизге насип кылган экен. Мына ушул бала, медер балам операцияга балам алып кирди. Андан кийин мына үйдү бүтүрүп берди. Арстан балам, Алла ыраазы болсун. Ушу Меглан балага дагы Алла ыраазы болсун. Ушул бала дагы көп жардам кылды. Мен медерге миңден миң ыраазы болом. Сени төрөп өстүргөн ата энеңе рахмат. Сени тарбиялаган ата энеңе рахмат. Ушунчалык элге жардам кылып келетасың. Сага окшогон биздин Кыргызстанда кыргыз жигиттерибиз көп болсун. Кыргызстаныбыз тынч болсун. Кыргыз элибиз тынч болсун. Мен кыргыздын кызы экениме абдан сыймыктанамын. Кыргыз элим тынч болгула. Бардыңардын үйүңөргө бакыт консун. Бактылуу болгула. Ойлогон ой максатыңарга жеткиле. Медер сага дагы чоң рахмат. Айнанайым балам, Алла ыраазы болсун. Бактылуу болгун. Алладан не тилек кылсаң тилегиңи берсин. Кудайым сага ыймандуу, акылдуу, сени түшүнгөн, сени ата энеңе сыйлаган жакшынакай кыздардан насип эткен болсун балам. Алла ыраазы болсун балам. Бардыңарга Алла ыраазы болсун. Басып келген кадамыңарга Алла ыраазы болсун. Миңден миң ыраазы болсун. Мен бардыңарга тазим этемин. Бардыңарга тазим этемин. Бардыңарга тазим этемин. Мен көргөн күндү эч кимге көрбөгүлө. Бул бир Алланын сыноосу экен. Сабыр кылсаңар, шүгүр кылсаңар, Алла таалам өзү эле алып келип коет экен. Мен ойлойт элем, ушу квартирада жашап жүрүп өлүп кетем деп ойлойт элем. Свети жок, кандай жерлерде жашадым, караңгы түндөрдө жашадым. Бирок мен ошону эч кимге айтпадым. Ичиме салып, бир эле жараткан Алладан гана сурадым. Алла өзүң бергин деп. Бечеки деле баспадым. Ажараткан Алладан гана сурадым. Бирок 2 жыл мечитке чыгып пакет ачып отурдум, чындык. Мени карай турган жолдошум жок, эч кимим жок. Колумда Орукчан балам бар. Больницага барып, больницадан эч башыбыз чыкпады. Мына бүгүн келип, чындыкты айтып берем деген биздин бир доктурубуз бар эле. Ушул доктурубуздан өтүп кеттир. Ал жакшы аксакал киши болчу.
атын дагы таппай калдым. Имарака заведующий муну детскийде Горбайнса да ушул киши көп карады, 4,5 жыл карады. Мен Кудай буйруса барам балам деди, мына бирок насип этпеген экен, кайтып кетиптир. Мен ушунчалык капа болом, бирок о дүйнөдө ошо Имаракеге дагы Алла таалам бейиштерден, жаннаттардан насип эткен болсун деп дуа кылам. Бардыгыңыздарга ыраазычылыгын билдирем, бардыгыңыздарга Алла ыраазы болсун. Менден кайтпаса Алладан кайтсын. Ошо Медердин дагы үй бүлөсүнө Аллахым жакшылык күндөрдү насип эткен болсун. Баягы эжебиз айткандай, эмдиги жылы же быйылбы Кудайым Алла таалам насип эткен күнү үйлөнсөң, тойлорго чакырсаң, Кудай буйруса тойлорго барайлы, балам айнанайын тынч бол. Рахмат бардыгыңыздарга. Чоң рахмат эжеке, көп жашаңыз, бар болуңуз. Балабактан ушундай күндөсү, күн түндөсү жарык чырак шам болуңуз. Микрофондон эмесе чыныгы каарманыбызга, Эйлдин оолуна, мына Медердей мырзаны тарбиялап өстүргөн атасына рахмат. Кыргыздын бир макалы атанын уулу деген сөздү тирилтирип, мынандай атанын берген тарбиясын белинтирип жүрөт. Абийир тапса баласы атасына бак конот дейт. Атасына бак конгон бактылуу ата үчүн бир кол чапыңыздар. Микрофон чынайын. Ассаламу алейкум. Биринчиден жалпы коноктор, куш келипсиздер. Бүгүн дагы бир жакшы мааракеге күбө болуп турабыз жалпыбыз. Биз Ак Ниет Аманат коомдук фондун негиздүү ачканыбызга толук 1 жыл болду. 1 жыл аралыгында Алла таалам бизди өтө көп иштерге себепчи кылды. Кудайга чексиз шүгүр кылабыз. Чындыгында мен кече эле ушу Россия жеринде ниет кылып, ушул муктаждарга кичине болсо да салымым болуп калсын деген ниеттерибиз бүгүн орундалып турат иншалла. Бар мына ошол жерде канчалаган инсандарды жакшы түз багыт берип, сабак берип чоңойткон, жада калса көз азиз көзү көрбөгөн инсандарга 25 пара Куранды жаттаттырган Абдырахман Каара акебиз отурат. Мына ошол устазыбызга Аллах ыраазы болсун. Жана биздин дайым жумушубузга сонун бир кеңешин берип, акыл насаатын айтып, түз багытын берип турган биздин устазыбыз Немат ажы, мына акимияттан, айыл өкмөттөн жана башка алыс жерлерден келип отурасыздар. Мен сиздерге өтө терең ыраазычылык билдирем. Алгач ушу Москва жеринде инициатива көтөрүп, демилге көтөрүп чыкканбыз. Бул ишти өзүңдөн баштабастан, өзгөдөн баштасаң тура болбойт, атта өтүп кетсең болбойт. Мына төрүңүздөрдө турат, коляскада отурган ушул биздин жердешибиз Жеңиш Таксыр. Мына ушул Таксырдын үй бүлөсүндө 7 жан жашайт. 7-ның 4-өсү мүмкүнчүлүгү чектелген инсандар. Мына ушул инсандарга үйлүү болушуна себепчи болсо экен деп Кудайдан ниет кылып сурандык элек. Элибиз колдоп, жердештерибиз колдоп, мекендештерибиз колдоп туруп, бул Таксырыбыз да үйлүү болуп калды. Мына азыр Гүлбарчын эжебиздин бир эмес 2 маселеси Кудайым буйруп чечилип турат. Мына ушул бала кече жүрөгүнөн операция керек болуп, кандай кылабыз? Мага алгач кайрылганда эне телефондо чалган. Жөлөнгөнүм дагы бетон, отурганым дагы бетон. Мурул үйгө кирсеңиздер, кадимки бетондон тургузулган, пескаблоктон тургузулган үй. Ушул жерде жашап атыптыр келсек. Келип алып, өзүбүзгө жашалып кеткенбиз. Бирок үйдүн маселесин айткан кийин телевидениядан карап отурсам, телевидение алып чыгып туруп, баласынын ооруйт, жүрөгү парук сердце деп. Анан баласына биринчи демилге көтөрүп, элдин колдоосу менен баласы жүрөгүнө операция болуп, андан соң мына ушул агыргө башталып, мына элдин колдоосу менен үй бутуп отурат. Bundan сырткары 1 жыл аралыгында Индияга 20 инсанды боорунан операцияга алып барып келдик. Кудайга чексиз шүгүр кылабыз. Барыңыздарга мен чоң рахматымды айтам. Чыныгы муктаж эненин дуасын алдык иншалла. Чыныгы муктаж. Эмне деген кыйынчылыктарды көргөн. Мына ажатканада жашайт экен деп коомчулук алып чыксак, прокуратурадан чакырып туруп ушул эжебизди. Уят эмеспи биздин кыргызга ушул нерсе деп. Астына бир төшөк салып койгондун ордуна биз кур намыз кылабыз. Алдына бир төшөк сала албайбыз, кур намыз кылабыз. Мына чындык. Убагында ажатканада жашап келген экен. Мына ушундай бетон үйлөрдө жашап келген экен. Кудайга шүгүр, мына азыр элибиздин колдоосу менен агыр көрүү болуп атат. Барыңыздарга чоң рахматымды айтам. Эже үйүңүз кут болсун. Эч качан жамандык көрбөңүз. Эң акыркы будайдын сыноолорунун бири болгон болсун. Балдарыңыздын жакшылыгын көрүңүз.
Мен толкундаганыма сүйүнгөнүмөн эмне деп сүйлөөрүмдү билбей турам. Азыр убакыт дагы тар болуп отурат. Айта турган сөзгө эле буйруса дагы да келечек алдыда. Эч качан жамандык көрбөңүздөр. Жалпы келген конокторго мен терең ыраазычылык билдирем. Биздин Актиет Аманат коомдук фондун жана ушул үй бүлөнү сыйлап, алыстан эң кымбат болгон алтындай убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздер үчүн биз терең таазим этебиз, рахмат айтабыз, ыраазычылык айтабыз. Аллах ыраазы болсун баарыңыздарга. Чоң рахмат. Биздин Оразали балабыз апасы менен момундай апа деген толтура гүлдестене кармап, жүрөктүнүн ичине батырып келип отурат. Ana şu Медер мырзанын апасы Жамал апабызга ыйгарайын деп отурат. Анда келиң Жамал апа, мына Оразали балаңыздын сизге даярдаган белегин кабыл алып коюңуз. Медер мырзанын энеси кандай эне төрөдү экен, Медердей болгон уулду деп жүрөтпелиңер. Кол чапыңыздар. Мына бактылуу эне келатат мына. Кана апарчы энеңе чоң эне деп туруп барып, чоң эне алып эки беттен өп, оозуна түкүрүп коюң, бул да Медерге окшоп калсын. Эй жаным, көп жашасын, бары болсун. Алаңыча биздин казыркы алымдар устаздарыбыз менен биргеликте Исамага, Миланага келиңиздер чогуу биргеликте. Бүгүнкү ак өргөнүн лента кесүү аз эмне кезек сунады. Алаңыча мына ушундай бир татынакай белектерибиз бар. Ак өргөдө Алланын аяты жаңырып турсун. Ак өргөдө Алланын ибадаты, буйругу, парыздар аткарылып турсун деп атайын момундай бир белектерибиз менен кошо. Караңыздар. 30 пара ыйык Кур'an-ı Kerim китебиз мынандай. Дүйнөдө Кур'андан бөлөк бир да китеп көрөлекпин. Окуган сайын даражаң көтөрүлгөн, жаттаган сайын даражаң көтөрүлгөн. Керек болсо канча жаттасаң кыямат күнү ата-энеңдин башына тажы кылып кийдире турган Кур'андан бөлөк китеп көрөлекмин. Ошондон эң сонун китеп Кур'ан менен биргеликте тасписи жана момундай жайнамасы жана ак үйдүн ачкычы даяр турат. Анда болсо келиңиздер, казыркы устаздар менен Медер мырза өзүңүздөр чогуу ушул ак өргөнүн ачкычын чогуу биргеликте тапшырып, лента кесүү аземине кезек берели. Кай абалда болбосун Кудай Таалага рахмат айтып, кай абалда болсом дагы Кудай Тааланы мактап жүрө бердим деген башкаларга сабак берген энебизди чакырайын. Гүлбаршын, келип коңуз. Кол чаап туруңуздар. Ак өргөнүн ачкычы ыйгарылууда. Келиңиздер, чаңды кол чаап коштоп туруңуздар. Балам, ачкычты кармаптыр, бир мына элди арасында айланып койсунчу. Кана, моундай кылып туруп айланып жүрөдү. О, жакмай айланып. Кол чаап коңуздарчы, бактылуу Оразали балабызга. Кана, ой, сүйүнчү, ак өргөлү болду. Кол чабыңар, мына эң сонун сүйүнчү. Бактылуу балабыз. Эй, жаным десе, кара сүйүнгөнүм. Кол чабыңар. Мына ушундай бактылуулук ала тоозда көп болсун. Экенибизде жамандык болбосун. Жаратканым ала толуп экенибизди колдосун. Ата-энени Кудай Таалам перзенттарды менен сынабасын. Эч кайсы баланы Алла Таалам ата-энесин чоңойтпосун. Кол чабыңар, колдорду бийик кылып. Бактылуу балам. Бар экен. Абаларды бардыгына колдорду биттиринен сүйүп коңуздар. Аталар, келиңиздер. Бактылуу балабызды. Ар күнү ойнотөрүндү. Алдын баш аман болsun. Алла сүйгөн адам болsun. Өлмесин. Той жеткенде орозду бүтүн элим танып, күндесин. Кадам таштап келген жалпы эл ошол таштаган кадамына эч качан өкүнбөсө керек. Себеби бул кадамдар иншалла бул дүйнөдө канча даражабызды көтөрсө, ахиретте дагы баарыбыздын даражабызды көтөрүп, баардыгыбызды бириктирип, бейишке киргизишке себеп болот. Медер балам, өмүрүң узун болсун. Даражаң бийик, жүзүң жарык болсун. Алла Таалам канчалаган адамдарга жардам берсең, daima senin yardımcın Allah'ın olsun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilahe illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar ve lillahil hamd.
يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Allah'ım şul bolğan ulu soğuqtuluk istedi özü Allah Taalam kabul kılıp berekeli fazilatlı olsun Allah Taalam nasip kılsın. Uşul ağ örgöler kut bolsun. Şul yerde ağarıp kögörüp akar çakar bala çakalı olup önü ösüp şul yerde elimiz yurtubuz damlalarımız mına jetekçilerimiz tilek kılganday şu uğul kızlarımız eldin geregine jaragan imandu eldin yurttun mekendin dinin kızmattın kılgan baktılılardan bolsun Kuday Taalam nasip kılsın. Uşul ağırgö kut bolsun, Akjoltoy bolsun. Elimiz yurtubuz şu suyunuşuңuzдардағы barыңыздарга kut bolsun. Elde yurtta tınçlık, amandık, bereke, ırыс ынтымақ, faiz barakat bolsun. Baraka. Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер, дагы бир жолу кайрымдуу, берешен, жоомарт инсандар. Мынакей буйруса биздин Ак ниет аманат коомдук фондунун демилгеси менен бүгүн 13 ноябрь күнү дагы бир муктаждар үй бүлөгө ак өргө тапшырылып аткан кези. Урматтуу мекендештер, Аллахка биз чексиз шүгүр кылабыз. Ушул жумушка, ушундай муктаждар менен сиздердин ортоңуздарда татыктуу көпүрө кылып койгонуна биз өтө чексиз шүгүр кылабыз. Анткени канчалаган энелер, канчалаган мекендештер үй жайы жок, көзүнөн жашы токтобой аткан, барарга жери жок, жашаарга үйү жок апалар кайрымдуу элдин колдоосу менен биздин Ак ниет аманат коомдук фондунун демилгеси менен моминтип жаркыраган бир ак өргөлү болуп отурат. Урматтуу мекендештер, биз сиздерге ушунчалык терең ыраазычылык билдиребиз. Сиздер колдоп мына ушул иштер болуп атат. Кече бир ай мурун эле Базар Коргон жеринде бир энебизге үй тапшырганбыз. Мына бир айдан кийин мына ушул үй ак өргө тапшырылып атат. Кудай буйруса, bundan сырткары дагы көрүп атасыздар, бир эмес 10 үй бүлөгө ылайыктуу муктаждар комплекс салынып атат. Кудайым ден соолук берип турса, биздин эң башкы максат ниет Кыргызстанда ар бир эне, ар бир башында үйү жок, барарга жайы жок, жашаарга жери жок, ыйлап аткан энелер качан үйлүү болуп бүткөнгө чейин мына ушул ишибизди токтотпойбуз, ушул иштерибизди жасай беребиз иншалла. Ошондуктан элибизге айтар элем, кайрымдуу болойлу, ынтымактуу болойлу, биримдик болойлу. Биз кыргыз экенибизди билдирели. Кыргыз кыргызды таштабайт деген мына ушул чындык. Мына бүгүнкү бул бакыт бир өзгөчө бакыт. Чындыгында өзгөчө бакыт болду. Бул бакытты сөз менен айтып жеткире албайм, урматтуу мекендештер. Караңызчы, кече эле көзүнөн жашы токтобой аткан, ыйлап кайрылган бетон үйдө, кароосуз калган, ушундай бир кароосуз калган жайларда, жада калса ажатканаларда жашап жүргөн энебиздин бүгүн муктаждыгы чечилип, энебиз момундай жаркыраган ак өргөлү болуп, энебиз сонун дуа берип турганда кече кыйналып, кайрылып, ыйлап кайрылган кайгы муңу чечилип бүгүн сүйүнүч көз жашка айланганда бир өзгөчө бакыт болду. Бул бакытты сөз менен айтып жеткире албайбыз. Бул башкача бакыт. Бардыгыңыздарга ушундай бакытка себепчи болууга Аллах Таалам насип эткен болсун. Биз баарыңыздарга терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Аллах ыраазы болгон болсун. Чындыгында өтө сонун иштер болду. Ушул үйгө кимде ким жардам берген болсо, ушул үйдүн ачылышына кимде ким салым кошкон болсо, ушул үйгө бир кирпич, бир мык болсо да салым кошкон болсо, бардыгыңыздарга Аллах Таалам эки дүйнө бактылуу өмүр берген болсун. Эсепсиз ажыр сооптор жазган болсун. Мына көрүп атасыздар, кандай гана Оштун, Кыргызстандын атактуу, даңктуу ушундай кааракелерибиз, дамлаларыбыз келип, Оштун казысы, Самидин каары,
жана Өзгөн Мырзакедеги медресенин ректору Абдрахман кары, биздин дин алым устазыбыз Немат ажы, жана акимчиликтен, айыл өкмөттөн жана башка канчалаган элибиз карапайым берешен жоомарт инсандарыбыз келип, мына ушул ак өргөгө тойго келип, күбө болуп, эжебизге дуа берип, эжебиздин ушундай бир сүйүнүчүн бөлүшүп кетишти. Мен барыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Аллах ыраазы болсун. Ушундай иштерге көп Аллах Таалам бизди себепчи кылып насип эткен болсун. Барыңыздарга чоң рахмат. Кудайым буйрса, дагы бир үй бүлө үйлүү болуп, дагы бир үй бүлөнүн өтө чоң бир муктаждыгы чечилип, иншалла бир сонун маселе болду да, мындай айткандачы. Дагы да өлкөбүздө ушундай көптөгөн энелерибиз үйлүү жайлуу боло берсин. Кудай буйрса, бул энебиз 5 убакыт намазында сиздерге дуасын токтотпой берип турат. Ушул үйдө агарып, көгөрүп, мына 3 кызы бар, бир баласы бар, ошо балдарынын, кыздарынын жакшылыгын көрүп, ушул үйлөрдө эжебиздин башында акыркы сыноолордун бири болуп, ушул үйдө жалаң гана тойлор болсун. Эч качан жамандык болбосун. Мынакей урматтуу мекендештер, бүгүн бизге бир өзгөчө коноктор келди. Бул Гүлбарчын эжебизди тааныбаган инсандар келди, катташып жүргөн инсандар келди, жакындары келди, тууган уругу жана башка көптөгөн каары инсандар келди. Ошолордун катарында биздин Ак ниет аманат коомдук фондунун демилгеси менен үйлүү болгон инсандар да келди. Булар бүгүнкү күндө бир тууган катары ушундай ынтымакташып, алыш бериш кылып, сурашып, акыбалын сурашып, бүгүнкү күнгө чейин катташып келишет. Мына ошентип биздин Ак ниет аманат коомдук фондунун демилгеси менен кайрымдуу, берешен, жоомарт инсандардын колдоосу менен үйлүү болгондор жана ден соолугун Индияга барып чыңап келген инсандар бүгүнкү күндө бардыгы биригип, бир өзүнчө топ болуп, бир туугандай болуп, ынтымакташып, сүйлөшүп, ал-акыбал сурашып турушат бүгүнкү күнгө чейин. Алардын башында биздин устазыбыз десем да болот, досубуз десем да болот, кеңешибиз десем болот, мына Асылбек каары турат. Былтыры будан 1 жыл мурун Өзгөн районунун Большевик айылында жыландар чыккан гаражда жашап келген. Бир эмес 5 баласы менен, урматтуу мекендештер, жыландар чыккан гаражда жашап келген Айнаш эжебизге былтыр үй салынып тапшырылган. Мына Татынайым апасы менен турат, Индияга барып ден соолугун чыңап келди. Мына эжеке, сиз дагы бүгүнкү күндө ушул инсандардын катарына мындай айтканда кошулуп, үйлүү жайлуу болуп, балаңыздын ден соолугу чыңалып, бир сонун бүгүн бир башкача сүйүнүч болуп турат да. Өтө сүйүнүп турасыз. Мына азыр сиздин үйүңүзгө бүгүн өзгөчө коноктор келди. Мына ошолордун катарында биздин өзгөчө конокторубуз, бир туугандарыбыз. Ушул инсандардын кече кайгы муңун чечип берген элибизге ушунчалык ыраазыбыз. Аллах ыраазы болсун. Мына Асылбек кары, Асылбек таксыр, Гүлбарчын эже бүгүн үйлүү жайлуу болуп турган чагы. Былтыры так ушудан 1 жыл мурун сиздин эшигиңиздин алдында, сиздин үйүңүздүн алдында бир эмес 3 бөлмөлүү, жаркыраган, заманбап, эң акыркы жасалгоодогу, жада калса андай үйлөрдө анча-мынча жогорку кеңеште отурган депутаттардын дагы жада калса анча-мынча чоң инсандардын дагы андай үйү жок. Бирок сизге элибиз колдоп, бир башкача өзүңүзгө условиясы менен, бүт условиясы менен идиш жуугуч машинасынан кир жуугуч машинасына чейин, жада калса өзүңүз 5 убакыт намаз окуйсуз, ошол намазыңызга дааратканага чейин бүт условиясы менен бир сонун заманбап үй тапшырылды иншалла былтыры. Мына ошол 1 жыл мурун ошол маселе болду. Канчалаган элибиз көрүп, канчалаган элибиздин жабылып калган сезимдерин, карайып кеткен көкүрөктөрүн ойготкон сиз болдуңуз. Себеби дегенде бир башкача инсандарга жолсом башкача дух бердиңиз да. Бир башкача элибиз дагы бирок өзгөчө сиздин себебиңиз менен бир соопко ээ болушту. Мына бүгүн Гүлбарчын эже үйлүү болуп турат. Гүлбарчын эжеге бир 2 ооз сөзүңүздү айтып, калоо тилегиңизди айтып кетсеңиз жакшы болот иншалла. Иншалла. Сүйлөй бересиз. Мен кармап турам. Бисмиллахиррахманиррахим. Албетте ар бир ушундай кереметтерди берген, барыбызды жараткан
барлық нәрседен улуу кылып жараткан Аллах Таала алкыш мактар болсун. Жана ушу ислам динин бизге үйрөтүп келген пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга саламаттар болсун. Гүлбарчынже ошо кыргыз элим, урматтуу мекендештер, баарыңыздарга рахмат. Медер таксы сизге да рахмат. Ушу биздин ортобузга көпүрө болуп бердиңиз. Биздин муктаждарыбызды чечилишине ушу баарыңыздар иншаллах колдоо көрсөтүп, баягы бир жеңден кол бир жакадан баш чыгарып иншаллах бизди да ушу бактылуу кылдыңыздар. Баарыңыздарга рахмат. Андан bundan bir жыл мурун Айнешченин жакшылыгына күбө болдук. Андан эле ээрчишип келип биздин жакшылыкка күбө болдук иншалла. Күбө болдуңуздар. Анын арасында Татын айымдын жакшылыгына күбө болдук. Мына Кудай кааласа Гүлбарчынженин жакшылыгына күбө болуп атабыз. Гүлбарчынже ушул үй дайым өзүңүзгө эки дүйнөгө пайдалуу үйлөрдөн болсун. Намазхандардын, даватчылардын, ушулай момун мусулмандардын үйү болсун, муктаждардын жардам берүүчү мекени болсун иншалла. Ушу кыздарыңыз, балдарыңыз дагы ушундай момун мусулмандарга жардам берген, бизди сүйүнкөн инсандарга окшоп, булар да башка бөлөрдү сүйүндүрсүн. Ушулар биздин келечегибиз, Кудай кааласа. Рахмат кыргыз элим, баарыңыздарга Аллахым ыраазы болсун. Ушул үйүңүз куттуу үйлөрдөн, берекелүү үйлөрдөн болсун. Дайым тойлорго келели, жакшылыктарга келели эже. Кудай ушу бизди жакшылыктан айырбасын. Дайым катташып жүрөйлү. Ушу рахмат сиздерге да, Аллах ыраазы болгон болсун. Мынакей ошентип биздин Индияга барып, мол кичинекей Татын айым кызыбыз элибиздин колдоосу менен ден соолугун чыңап, мына бүгүн күндө биздин салып аткан үйлөрүбүзгө, же болбосо жакшылыктарыбызга кошо келип, кошо аттап, биздин сүйүнүчтөрүбүзгө кошо бөлүшүп турган чагы. Мына кичинекей кыздын акылынчалык тунук болсун баардыгыбызга. Мына апасын ээрчип келип, биздин жакшылыгыбызга күбө болуп турган чагы. Эже куш келипсиздер. Мына азыр ушул Гүлбарчын эжебизге бир эки ооз сөзүңүздөрдү айтып кетсеңиздер. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим, жумурай журт, ошондой эле Гүлбарчын эже, ак өргөңүз кут болсун. Мындан кийин эч качан жамандык көрбөңүз эже. Баягы Ошко элтерге баратканыбызда аябай мындай сай сөктү сызата турган башыңыздан өткөн күндөрдү айтып бердиңиз эле. Эми 15-и караңгы болсо 15-и жарык деп коет экен. Ошол эми Аллахымдын ошо 15-и жарык салган жагы сизге кут болсун эже. Өмүрүңүздүн акырына чейин кыздан кызмат, уулуңуздан урмат көрүңүз. Уулуңуз эч качан оорубасын. Сиздин үйүңүзгө жалаң гана жакшылыктарга келели, жайыл дасторконуңуз дайым жакшылыктарга жайыла берсин. Ошол мен да кызым аябай катуу ооруп жүргөн кезде ойлойт элем, ушундай жакшы күндөр насип кылабы экен, биз дагы бир жерге ушу жакшы тилектерди айтып барабы экенбиз депчи. Ошол күндөргө жеткирген Аллахыма шүгүр, элиме рахмат. Ошол эл менен бизге окшогон муктаж энелердин ортосунда көпүрө болгон Медерге дагы өтө терең ыраазычылыгымды билдирем. Жүрөктөгү ыраазычылык сөздөрүмдү ушунчалык сөз менен айтып бүтпөйм. Сага чоң рахмат Медер. Дайым ушундай оорукчан адамдардын, ушундай муктаж үй бүлөлөргө дайым себепкер болуп, көпүрө болуп жүрөр. Сага чың ден соолук. Bundan keyin улуу урпактарыбызга, учубузду улаган урпактарыбызга тарыхта айтылып, ушундай Жалабаттан чыккан Медер Сапарбаев деген ата бабабызда өткөн бир инсан болгон экен деп тарыхта бир улуу сөздөр менен жазылып калышыңа мен ишенем. Чын жүрөгүмдөн. Мындан кийин да Кудайым сага күч кубат берсин, ден соолук берсин. Иштериң алдыга жыла берсин, албан ийгилик иштериңе. Элиме, журтума рахмат, ушундай бизге окшогон көз жашы төгүлгөн энелердин көз жашын тыйып, мына жакшылыкка жетелеген элиме рахмат. Аллахыма шүгүр ушу күндөргө жеткирген. Сиздин үйүңүз кут болсун эже. Дайым жакшылыктарга келип жүрөр эле. Рахмат эже. Айнаш эже, өзүңүз да бир эки ооз сөз айтып кетиңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер жана кыргыз элим. Мына мен дагы канча сөздү айтайын деп аябай даярданып отурдум эле, сиңдим менен Асылбек таксыр айтып өткөндөй, мен дагы ушу айткан жакшылыктарга кошулам. Гүлбарчын, ушул үйүң ак өргө үйүң кут болсун укам. Ушул үйдө жалаң тойлорду өткөр, ушу тойлорго келели, жакшылыктар эле боло берсин. Зүлфия айткандай, Кудайга үнүң жеткен экен, 15 караңгылыгында жүрсөң 15 күндүк жарыкчылыгында Кудайым насип кылып койду. Мына ушу мындан ары дайым жарыкчылыкта, жакшылыкта жүркам. Кудайым ден соолугун берсин, Оразалинин ден соолугун берсин. Көптү күрсө көл болот деп, мына эл журттун жардамы менен Оразали дагы ден соолук аябай сонун. Мынтип тилеген максатыңа дагы жетип отурасың. Кудайым дагы мындан ары дагы ойлогон ой максаттарыңа жеткире берсин. Мына ушу кыздарың дагы бактылуу болсун, аябай жакшы сулуу кыздарың бар экен, бак берсин. Ушу үйдө ушу кыздардын тойлоруна келели. Медер укам, сага дагы рахмат. Мындан 1 жыл мурун
менин дагы ушу үй ачылышымда ушундай азыр Гүлбарчын кандай сүйүнүп аткан болсо, мен дагы кутта ошондой сүйүнүп, ушундай үй ачылыш тою болушу Медеруканын демилгеси менен, кыргыз элинин жардамы менен мен да аябай сүйүнүчкө батып отурдум эле. Ушул мендей, биздей мүмкүнчүлүгү чектелген, үй бүлөдөн кыйналгандарга жардам берген ушу Медерукам Кудайым өмүрүңү берсин, ден соолугуңу берсин. Ушу биз менен элдин ортосунда көпүрө болуп, данакер болуп жүрөсүң, дайым ишиң ийгилигин берсин. Эч качан жамандык көрбө, башыңа бакыт кушу консун укам. Бир башың эки болуп, сенин тоюңда дагы барып сүйлөп турайлы, ушинтип жакшы каалоолорубузду. Кыргыз элиме дагы ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, дагы бир жолу ыраазычылыгымды билдирип кетким келет. Кыргыз элим, бардыгыңыздар аман болуңуздар, бар болуңуздар. Алыста жүргөн мекендештер аман эсен эли журтуңуздарга келип алууңуздарды Кудайдан тилейм. Биздин жакшылыктарыбызга сиздердин да күбө болушуңуздарды дагы да тилеп кетем. Баарыңыздарга чоң рахмат. Аллах разы болсун. Асылбек кары, Айнаш эже, Зулфия эже, баарыңыздарга чоң рахмат. Чындыгында бүгүн биз, урматтуу мекендештер, канчалаган инсандарды чакырдык. Кимдерди гана чакырбадык. Кимдерди гана чакырдык, урматтуу мекендештер. Бүгүн мен айтаар элем да, бүгүн элибиз бир колунда бар инсандын алдына барып кызмат кылып, же кызмат кылмыш этип, өзүн көргөзүп, бир жумушуна же бир местасына илешип калуунун аракетинде да. Бүгүн биз момундай мусапыр, муктаж инсандардын жакшылыгына эмес, колунда бар инсандардын тойлоруна чуркап калган заман келди. Эмнеси болсо да ар бир адам эми акыл деңгээлине жараша, бирок ушундай инсандар алыс жерден келип, жада калса мына кааракелерибиз, ажекелерибиз келип катышып бергенине биз терең ыраазычылык билдиребиз. Сиздерге чоң рахмат. Аллах разы болсун. Жалпыңыздардын Гүлбарчын эже, Асылбек кары, Айнаш эже, үйүңүздөр кут болсун. Рахмат балам, Алла разы. Мына азыр сиздер үчөөңүздөр болгон болсоңуз, жеңиш таксыр да келген, ал жеңиш таксыр кетип калды. Атасыз калган 5 бала алда келиш керек эле, базар кургондогу эжебиз да келиш керек эле, келе албай калды, шартка байланыштуу көбү келе албай калды, жарымыңыздар келип бердиңиздер. Аллах разы болсун. Үйүңүздөр кут болсун. Үйүңүздөр өзүңүздөргө насип эткен болсун. Ошол үйүңүздөрдө жалаң гана жакшылыктар болсун. Тойлор болсун, Асылбек кары. Мына азыр Орозалинин, Таберектин, кыздарыңыздын тойлору ошол үйдө бир жаркырап өткөн болсун. Баарыңыздарга чоң рахмат. Аллах таалам келгениңиздерге ыраазы болгон болсун. Сага да рахмат. Рахмат. Ассаламу алейкум, кыргыз элим, айнанайын кыргыз элим, мына сиздердин жардамыңыздар менен медер сиздер менен биздин ортобузга көпүрө болуп, сиздердин астыңыздарга алып чыгып, мына Орозали балам операция болуп, операциядан ийгиликтүү чыгып, андан кийин үйүбүз башталып, мына ушул Орозалини операцияга алып кирип, медер балам, сиз менен биздин ортобузга көпүрө болуп, сиздердин жардамыңыздар менен Орозали операцияга ийгиликтүү кирип чыкты. Андан кийин үйүбүз башталып, үйлөрүбүз бүтүп, мына бүгүн үйдүн ачылышы болуп, ушу келген ажыларга дагы Алла разы болсун, басып келген кадамдарына Алла разы болсун. Ушу келгендерине ham чоң рахмат. Ушу эли журтубуз, Кыргызстаныбыз, кыргыз элибиз тынч болсун, тапкан акчаңарга береке берсин. Каерде болсоңор да бала чагаңар менен тынч болгула. Алладан не тилек кылсаңар тилегиңерди берсин. Эми силерге мен балдарым бир пата берейин, садак болуп кетейиндер. Мына силердин жардамыңар менен баардык иштерибиз мына ийгиликтүү болуп, Алланын буйругу менен Кудайга шүгүр, ушу күндөргө жеткиргенине шүгүр. Бүгүн келген ушу имам молдолорубузга ham Алла разы болсун, кадамдарына. Алыс сапарда бизге жардам кылып, пешинтер менен акча таап, бизге жардам кылып бөлгөн биздин бир туугандарыбызга, балдарыма, кыздарыма, эжелериме, карындаштарыма айнанайын Алла разы болсун. Тапкан акчаңарга Алла берекеси менен берсин. Алладан не тилек кылсаңар тилегиңерди берсин. Дайым ойлогон ой максатыңарга жеткиле. Эсаламан ай барып ай кайткыла. Ушу Кыргызстанга келип, биздин үйгө дагы бир келип чай ичип кеткиле. Мына силердин жардамыңар менен бүткөн үй балам сада болоюн. Ишенбегендер болсо келгиле, көргүлө. Мына Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр. Ойлогон ой максатыңарга жеткиле. Аллахымдан не тилек кылсаң тилегиң берсин балдарым. Бу дүйнөдө ажыга барган пенделер көп болсун, Алла деп жай намазга отурган пенделерибиз көп болсун, жаман жолдон адашып жакшы жолго баскан пенделерибиз көп болсун, акырети бейиш болгон пенделерибиз көп болсун. Аллахымдан не тилек кылам, бүткүл Кыргызстаныбыз тынч болсун, эли журтубуз тынч болсун, Алланын жолунда жардам бергендердин алтын башы аман, өмүрү узун болсун.
Анан бул бир туугандарыбыздын бардыгыбызга Аллахым акыретте бейиштерди насип эткен болсун. Аллахым акыретте пайгамбарыбызга коңшу кылганы насип эткен болсун. Аллахым силерге жакшылыктарды өзүмө эмнени каласам силерге ушуну калайм балам. Алтын башыңар аман, өмүрүңөр узун болсун. Медерге окшогон менин ушу Кыргызстанда кыргыз жигиттерим, кыргыз мырзаларыбыз көп болсун. Медерден сабак алгыла, үлгү алгыла. Ушу Медерге окшогондор көп болсун. Медерге дагы Алла разы болсун. Ата-энесине Алла разы. Тынч болсун, айнан айын тынч болгула. Кыргызстаныбыз, эли журтубуз бардыгы тынч болсун балам. Амин. Аллаху акбар. Менден кайтпаса Алладан кайтсын.